Альянс Алтын компаниясы Талас облусундагы медицина кызматкерлеринин бүгүнкү кесиптик майрамы менен куттуктады. Компаниянын эсебинен райондук ооруканаларга акыркы үлгүдөгү жаңы үч даана ноутбук белекке берилди. Компания буга чейин да облустун саламаттыкты сактоо тармагын чыңдоого каржылык колдоосун көрсөтүп келет. Жалпы эмгек жамаатынын атынан баардыгыңыздарды бүгүнкү кесиптик майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Өзүңүздөргө маалым болгондой, компания Альянс Алтын ар дайым өзүнүн каржылык колдоосун биздин облусубузда ар кандай социалдык, экономикалык долбоорлорду каржылап келет. Анын ичинде дагы ушул саламаттыкты сактоо тармагына дагы компания өзгөчө көңүл бураарын маалымат иретинде билдиребиз. Альянс Алтын компаниясы мындан ары дагы биздин облусубузда ушул өнүктүрүү максатында облустук жетекчилик менен биргеликте мындан ары дагы каржылоолорду, ар кандай долбоорлорду ишке ашырууну улантаарын билдиребиз. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат, майрамыңыздар кут болсун! Алтын Альянс тарабынан берилген сыйлыктарга биз ыраазычылык айтабыз. Бизди, медицина кызматкерлерин, унутпай, ушул майрам күнү жакшынакай маанай тартуулаганыңыздарга биз чын жүрөктөн ыраазыбыз.